Мына жер жана бир токтолат маселе. Энди бул адет куруп чынында келетин болсок, шариатта далил боло ала, төрөшү боло ала деген да. Мына Куранда, хадисте бир мисал келмесе, үкүм келмесе, сол маселеде адет курупту биз не ала дегенбиз, төрөш эте ала дегенбиз. Оган далил ретинде Имам Навави рахимаху тааля мына хадисти келтирет. Бирде Утбанын кызы Хин пайгамбарыбыздын алдына келет. Бу Алланын элчиси. Менин күйөөм Абу Суфиян өтө сараң адам дейт. Маган жана менин балама бизге жететиндей нерсе бермейт дейт. Сараң сонша дейт да. Биз кыйналабыз дейт. Сол кезде мен дейди, оган билдирместен не кылам, балама өзүмө одан мүлктөн алам дейт да. Бул калай деп сурап койгон кезде пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтты: "Сен балаңа жана өзүңө деди. Адетте ана мен балага жететин мөлчөм бар ғой, көлем. Сол көлемде алсаң болот" деп. Мына айтып атыр ғалымдар. Бул жерде карасаң шариғатта бир нақты бир мынанча ал деп нақты санын қойып атқан жоқ дейді да. Бул жердегі көлемді неге салт-дәстүрге қалдырып жатыр дейді да. Адет ғұрыпта қанша жетеді, қанша нәрсе ішіп жеуге сол заманда. Киінуіне соны алсаң болады деп неғып жатыр. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллам айтып жатыр да, бұл деген нәрсе бұл шариғатта төреші бола алатындығын көрсетеді екен құрметті жамағат.